Kur'an'ın köpçülük bölümünde tavhid jönündө айтты дейт. Tavhid деген ne бул? Аллахты өзүнө гана таандык болгон иштеринде, өзүнө гана тиешелүү болгон нерселеринде жалгыздоо ушул tavhid. Tavhidдин бөлүнүү жөнүндө да көп сабактарда айттык, бирок бул сабакта да эскерип кетебиз, анткени ар бир сабакты, кээ бир сабактарды угушу мүмкүн, бул сабакты укпай калышы мүмкүн. Ошон үчүн ар бир сабакта tavhidке байланыштуу негизги маселелерди эскерип кетишибиз керек. Ушул tavhid 3 бөлүктөн турат. Tavhid деген Аллах Тааланы, биринчиси tavhid рубубия, Аллах Тааланы кылган иштеринде жалгыздоо. Аллахтан башка жаратуучу жок, Аллахтан башка аламдарды башкаруучу жок, Аллахтан башка аламдарга ээлик кылуучу жок, Аллахтан башка ырыскы берүүчү жок, Аллахтан башка өлүм берүүчү жок, Аллахтан башка жаратуучу жок деп, Аллахтан башка жашоо берүүчү жок деп, ушул нерселерде Аллахты жалгыздап ишенүү, ушул tavhid рубубия. Тагыраак айтканда, Аллахтын кылган иштеринде Аллахты жалгыздоо деген. Экинчиси tavhid улухия. Аллахты сыйынууда жалгыздоо, Аллах Таалага ибадат кылууда жалгыздоо. Жалгыз Аллахтын өзүнө гана сыйынуу, жалгыз Аллахтын разылыгын көздөгөн абалда гана Аллах Таалага ибадат кылуу, жалгыз Аллах Таала үчүн намаз окуу, жалгыз Аллах Таала үчүн курмандык чалуу, жалгыз Аллах Тааладан дуа кылып суроо. Ушунун баардыгы ибадаттын кандай гана түрү болбосун, жалгыз Аллахтын өзүнө гана арноо, ушул tavhid улухия, Аллахты сыйынууда, ибадатта жалгыздоо болуп эсептелинет. Үчүнчүсү tavhid асма ва сифат. Аллах Тааланы ысым сыпаттарында, көркөм кооз ысым сыпаттарында жалгыздоо. Куран сүннөттө, Куранда жана сахих хадистерде келген Аллах Тааланын көркөм ысым сыпаттарынын баарын тастыктап, аны бурмалабастан, окшотпостон, өзгөртпөстөн кандай келген болсо, ошондой ишенип тастыктоо, бул Аллах Тааланын ысым сыпаттарында жалгыздоо болот. Ушул tavhid деген ушул 3кө бөлүнөт экендигинде көптөгөн илгерки алымдар дагы эскерип кеткен. Абу Ханифа рахимахуллах Фиқхул Акбар деген китебинде 3кө бөлүнөт деп ачык айтпаса дагы белги берип кеткен. Жана ошондой эле Ибн Жарир Табари деген өзүнүн тафсиринде, Ибн Мунда деген алым өзүнүн китабы Tavhid деген Tavhid китебинде, жана ошондой эле Ибн Батта деген алым өзүнүн Ибана деген китебинде ачык айкын ушу tavhidдин бөлүктөрү жөнүндө эскерип кеткен. Демек, бул tavhidди 3кө бөлүнүү жөнүндө Мухаммад ибн Абдул Вахаб эле ойлоп тапкан жок, илгерки алымдар дагы эскерип кетишкен. Жана ошондой эле бул tavhidдин бөлүгү жөнүндө айтсаң, азыркы күндө кээ бир жамааттар, кээ бир каршылаштар чыгышат, бул бидат деп айтышат. Кээ биркилер ушунчалык надандыктан, жахилдиктен, илимсиздиктен, же болбосо зулумдук кылышып, Ахли-сунна ва жамаатка зулумдук кылышып, не дейт? Бул tavhidди 3кө бөлгөн, бул христиандердин акыйдасынан дейт. Алар эмне? Христиандер бир Кудайдын ичинде 3өө бар. Атасы Кудай, ата, андан кийин аялы, баласы деп 3 Кудай бир Кудайдын ичинде дейт. Ошол сыяктуу, ошого окшош бул tavhid 3кө бөлүнөт десең, ошого окшошуп каласың дейт. Бул чынында же ушул сөздү айткан адам илимсиз, надан, жахил, өзүнүн устаздарынын айткан сөзүнү ой жүгүрбөстөн эле, акыл калчабастан эле айтып жүрөт. Же болбосо анын акыйкатын түшүнгөн болсо дагы зулумдуктун негизинде, ошол Ахли-сунна ва жамааттын жолун жек көргөн үчүн көзү ушундай сокур болуп калган, жөн эле зулумдук кылып, адилеттик кылбастан ушундай жала жабат. Экөөнүн эч кандай окшоштугу жок. Алар эмне? 3 Кудай бар деп атат. А биз эмне? Бир эле Аллах Таала, жалгыз Кудай, жалгыз Аллах Таала жаратат деп айт. Жалгыз Аллахка сыйын. Аллахтын көркөм ысым сыпаттары бар деп атабыз. Ушунун экөөнүн эч кандай окшоштугу жок бул жерде. Андан кийин айтышат, бул tavhidди 3кө бөлгөн бидат деп айтышат. Бидат деген шариятта жок болгон амалды жаңылык кылып киргизүү. Бул эч кандай бидат эмес. Биринчиден, жана айтып өткөндөй, илгерки салаф салихиндерден дагы Абу Ханифа рахимахуллах, Ибн Мунда, Ибн Жарир, Ибн Батта бир нече алымдар буга белги берип айтып кетишкен. Экинчиден, бул нерсе динге жаңылык киргизүү эмес, диндеги бар эле нерсени эскерип айтып коюу. Динде Аллах Таала Куранды окуганыңызда Аллах Таала өз жөнүндө айтканда, Аллах жалгыз жаратуучу, жалгыз Аллахка сыйынгыла,
жалгыз Аллах Тааланын ысым сыпаттары жөнүндө эскерип атат. Ошолорду изилдеп билимди жеңилдетиш үчүн истикра деп коет, изилдөөнүн негизинде бир жыйынтыкка чыгып айткандык. Ушул далили болот. Ошон үчүн бул шариаттагы бир жаңылык кошуу эмес бул. Шариаттагы бар эле нерсени жеңилдетип бөлүп айтып койгондугу. Эми бир адам таухидти үчкө бөлүнбөйт деп айтса деле, бирок ушул таухидтин үчкө бөлүнгөн маанисини амал кылса, ошонун мойнуна алса, ал эч кандай ал жерде туура эмес нерсе жок. Бирөө мен жалгыз Аллах Таала жаратат деп ишенем, жалгыз Аллахка сыйынам, эч шерк кылбайм, жана Аллах Тааланын ысым сыпаттарынын баарын мойнуна алам кандай келсе десе, ал таухид үчкө бөлүнөт деп айтпаса деле, ал нерседе эч кандай проблема жок. Ошон үчүн бул динге жаңылык киргизүү эмес. Бул деген эмне? Динде бар эле нерсени жеңилдетүү иретинде айтып кетүү.